Ассалаумағалейкум, қандайсыздар? Мен бұл «10 секретов счастья» деген мен оқываттым білемін кітепті. Бұл жерде деген 10 секрет жөнінде. Бұл сразу айтам, динге мемеге тиесілі жоқ. Әркім қандай қабыл алса, ошондай қабыл алады. Так, бұл жерде 10 оқия жөнінде айтып беріп тұрып, бақыт жөнінде айтып береді. Мындайша айтқанда 10 секретов счастья. И бұл жерде полный оқыш керек, но қысқаша мен айтып кете тұрған болсам, первый секрет истинного счастья – сила отношения дейді. Өзіңізге болған, жашауға болған отношения. Мое счастье основано на моем отношении к жизни дейді. Сіз жашауға қандай қарасаңыз, то есть бақытты қарасаңыз, бақыттылы болып қарасаңыз, ошондой эле бақыттылы боласыз деген сөз да. Бұл чын. Сіз қаншалық өзіңіз бақыттылы жашауға күліп қарасаңыз, ошончолук бақыттылы боласыз. Сіз жаман көз қараш менен, жаман ойлар менен қарасаңыз, сіз ошончолук эле жаман боласыз и жашооңузда ошондой жаман болот дейт. Я настолько счастлив, насколько настроен на это мой разум. С этого момента я начну настраивать свой разум на ощущение счастья. Менің башымда қаншалық бақыт болса, менің жашуымда ошончолук бақыттылы болот дейт. Жашуымда да ошончолук бақыт болот дейт. Мен бүгүнкү күндөн баштап дейт, жашоомду жакшы бақыттылы болуу үчүн, счастье үчүн өзгөртүп баштайм дейт, мнениямды дейт, жанакы айта кеткен сөз. Сиз канчалык мээңизде жакшы ойлорду, көңүлдөрдү карасаңыз, ошончолук жашооңузда бактылуу болот дейт. Если я буду надеяться на лучший результат, чаще всего я буду добиваться его дейт. Сиз канчалык мээңизди, энергияңызды жакшы нерсеге бурсаңыз и жакшы нерсеге жетем деп аракет кылсаңыз, сиз, конечно, жетесиз дейт. Счастье – это выбор, который я могу сделать в любое мгновение и в любое месте, повсюду. Бұл бақыттылы болу дейді, бақыттылыққа жету дейді, бұл любой жерде дейді, любой момент дейді, болу дейді. Бұл қандай десем, любой жерде, любой момент только жақсы нәрсені ойлап, бақыттылықты ойлап, любой нәрседен жақсы нәрсені көріш керек. Можно найти такую точку зрения, когда каждое переживание будет иметь положительное значение. Сіз қаншалық қиналсаңыз да, қаншалық проблема емес, қаншалық оқиғалар болса дағы, ошонун положительный, ошонун жакшы жагын көрүүгө аракет кылышыңыз керек экен. Начиная с этой минуты, я буду искать во всем и в каждом что-то положительное. Бүгүндөн баштап ар бир нерседен, ар бир жерден, ар бир окуядан только жакшы жагын карап билиш керек экен. Атам ошондо гана өзүндү жакшы ойго, жакшы жашоого алып келет экен. В любой трудной или стрессовой ситуации следует задать себе 3 вопроса. Любой трудный моментте, стресс болот аткан моментте, кыйналып аткан моментиңизде өзүңүзгө всегда 3 вопросту беришиңиз керек экен. Что в этой ситуации замечательного? Что в ней могло бы быть замечательным? Мисалга бир проблема болуп калды, бир стресс болуп атасыз, кыйналып атасыз. Ошондо сизге 3 суроо беришиңиз керек экен. Биринчи суроо: бул окуяда, бул стрессовый моментте, бул күндө кантип эмне жакшы болмок депчи. Эмне жакшы бул окуядан эмне жакшы нерсе чыгат, эмне чыгып жатат деп, анан эмне жакшы болмок, бул ситуацияда эмне жакшы болмок деп өзүңүзгө ошол суроону беришиңиз керек экен. Экинчи вопрос: что еще несовершенно? Бул эмеде, стрессовый моментте, бул күндө мне дагы жакшы боло элек деп ойлошуңуз керек экен. Üçüncü вопрос: что я могу сделать, чтобы исправить ситуацию и получить удовольствие от этого процесса? Стрессовый моментте, кыйналып аткан моментте мен бул күндө, бул окуяда эмне кылсам жакшы болуп кетет, жакшы болот, эмне кылып ушуну өзгөртсөм болот деген мындай жакшы моментте, жакшы ойду ойлошуңуз керек экен. Зерном истинного счастья является благодарность. С этого мгновения я буду искать то, за что могу быть благодарен. Буну көптөгөн миллиардерлер, бизнесмендер, көптөгөн окурмандар, китеп окугандар, жазгандар айтат. Мен деле ошо менен согласенмин. Билбейм, жашоомдо бүт баардыгы жакшы, Кудайга шүгүр, то ли Аллахтын берген рызкыдыр, же болбосо аракетимдер үчүн, эми аракет деле кылсаң деле аракеттен берекет дейт. Ошол жагда бар. Анан всегда эмне болбосун Кудайга шүгүр кетириш керек экен. Эртең менен турдуңузбу? Всё, сиз эртең менен турдуңуз, жашооңуз дагы Аллахтын бир күндү көрсөттү де, ошол деле ыраазы болуш керек экен. Сиз обед кылып атасыз, обедиңиз жеп атасыз, тамак жеп атасыз, тамак жей албай аткан адамдар бар, ошого благодарен болуш керек. Кийимиңиз бүтүн, ошого. То есть сиз дайыма мындай: "Я Аллахым, ушуга деле шүгүр, Кудайга шүгүр" деп
ыраазычылык келтириш керек экен. Ыраазычылык келтирсеңер так айтат го, даже бизде Аллахыма канчалык жакшылык айтсаң, то есть ушуга деле рахмат деп Кудайга ыраазычылык келтирсең дейт, сен мындан да жакшылыкты көрбөдүң эле деп, дагы мындан да жакшы көрүп жакшылык берет дейт го. Канчалык жаман нерсени ойлосоң, сен мындан да жамандыкты көргөн эмессиң деп, андан да күчөтүп жамандык берет дейт го. Ошондуктан всегда жакшы нерсени ойлоп, бизде өзүбүздө болгон нерсени ойлоп, дайыма благодарный болуш керек экен. Ыраазычылык билдириш керек экен. Дайыма жакшы нерсени байкаш керек экен. Мен да дайыма ошентемин, эчтемеден туруп, Аллахым ушул таң атканыңа рахмат, ушул жеген ичкениме ушундайга рахмат деп. Эми бир эле благодарен болуп, эми үйдө отуруш эмес, аракет да кылыш керек, аракеттен берекет дейт. Зерном истинного счастья является благодарность. С этого буну окудум. Несчастным или счастливым меня делают только мои мысли, а не внешние обстоятельства. Управляя своими мыслями, я управляю своим счастьем дейт. Бактылуу болушту, болбошту бир гана менин мээм чечет дейт. Могу жашоодо болуп аткан нерсе эмес дейт, бир гана менин мээм чечет дейт. Управляя өзүңүздүн оюңуз менен управлять этип отуп, сиз бактылуу болсоңуз болот. Жаман ой келет абы? Жок, жаман ойду ойлобой, жакшы нерсени ойлоп, только өзүңүздү бактылуулукка, жакшы ойго, жакшы ой жүгүртүүгө, ар бир нерседен жакшы нерсени көрүүгө аракет кылышыңыз керек экен. Бул биринчи немеси болду. Бул краткий, бул жакта ошол китептен окугандан кийин түшүнүк акыркы ошол нелер, важный нерселер айтылды. Мен ошол жөнүндө айттым. Кийинки сила тела дейт, секрет второй части. Аны окуп бүтүп, эгер силерге кызыктуу боло турган болсо, тагын ушуну түшүндүрүп берем мен. Эгер жаккан болсо лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.